Салам алейкум. Алейкум. Кандай балдар, жакшысыңарбы? Байке, бул айылдын больницасына кантип барабыз? Эми больницага бул айылга эти чоң жол менен кетсеңер жакшы болмок да. Анан эми туура эмес жолго түшүп алыптырсыңар да. Байке, биз тезирээк кантип барабыз? Эми тезирээк барсаңар болгондой жол бар. Мен айтып берейин, ошо менен баргыла, макулбу? Ооба, айтып бериңизчи. Мына бул жерден өтөсүңөр. Бул жерден барып көрүп атасыңар, тиги үйдүн жанынан өтүп солго бурулсаңар, этаж үй бар. Ошол этаж үйдөн нарыраак басып кайра оңго буруласыңар да. Оңго бурулгандан кийин 10 метрден кийин ит көчө деп коет. Мындай эки сетканын ортосу бар. Кычык көчөдө ит көчө деп коет ошону. Ошол ит көчө менен өтүп барып турганда мындай сетка бар. Сеткада кичинекей ит бата тургандай тешик бар да. Ошол тешиктен көрмөлөп өтө калсаңар эле болду. Анан өтө калып кайра солго бурулсаңар, ар жакта узун кирпич үй турат. Капталында тоо куясы бар. Кожомкул дегендин үйү. Ишенбесеңер, кимдин үйү десеңер сурасаңар болот. Байке, сиз айткан жол проблема го? Проблема эмес, айтып атпайм. Анан ишенбесеңер ошо кожомкул деп сурасаңар болот. Андан кийин андан арыраак өтсөңөр бир кичинекей көпүрө турат. Ошондон акыры мындай басып өткүлөт, анан бир магазин турат, магазин. Халал эмес, алал деген магазин да. Мына ошого кирбей эле койгула ал магазинге. Андан өтүп туруп, анан чоң жол асфальт турат. Ар жакта вакцина принимаем вакцина деген бирдеке деп жазылып турат. Ошол доктор, ошого барасыңар. Байке, биз тезирээк кантип барабыз? Кайра тезирээк барыш керек дейсиң да, туура эмес көчөгө чыгып. Мен айтып берип атпаймынбы? Андай эле аябай тезтикти каалап атсаң, могу таяк менен көк желкеге бир ырайында скорый чакыртайын. Тез эле жеткирип коет силер.